Бүгүн Тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев Түркиянын элчиси Ахмет Садык Доганды дипломатиялык миссиясынын аяктагандыгына байланыштуу кабыл алды. Бул тууралуу ведомстводон билдиришти. Жолугушууда министр Жээнбек Кулубаев кыргыз-түрк боордоштук мамилелердин өнүктүрүү Кыргызстандын тышкы саясатынын артыкчылыктуу багыты экенин баса белгиледи. Буга байланыштуу Түркия президенти Режеп Тайип Эрдогандын 2024-жылы Кыргызстанга болгон мамлекеттик сапарынын маанилүүлүгүн, анын жыйынтыгында өлкөлөр ортосундагы кызматташтыктын деңгээли кеңири стратегиялык өнөктөштүккө көтөрүлгөнүн баса белгиледи. Жолугушуунун соңунда министр Жээнбек Кулубаев Кыргызстандагы жемиштүү иши жана кыргыз-түрк стратегиялык мамилелеринин өнүгүшүнө кошкон зор салымы үчүн элчиге ыраазычылык билдирип, Ахмет Садык Доган тууралуу кыргыз элинде жакын дос катары жылуу эскерүүлөр калаарын белгиледи. Борбор калаада алгачкы ротордук унаа токтотуучу жай орнотулууда. Мэриядан билдиришкендей, Орто Сай базарынын аймагында муниципалдык унаа токтотуучу жайлар жана базарлар муниципалдык ишканасынын адистери Могилев Лифтмашт ачык акционердик коомунун өкүлдөрү менен биргеликте 10 унаа токтотуучу жайга конструкцияны монтаждоо иштерин жүргүзүүдө. Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев курулуп жаткан унаа токтотуучу жайдын орнотулушу менен таанышып, аталган жай тесттик режимден соң берилерин айтты. Мындан тышкары кала башчысы базардын аймагындагы 252 унаага эсептелген жер төлөсү бар көп деңгээлдүү унаа токтотуучу жайдын курулушунун жүрүшүн текшерип, курулуш иштерин ушул жайга бүтүрүү пландалганын белгиледи. Белгилегендей, Бишкек шаарынын мэриясы унаа токтотуучу жайлардын ар кандай түрлөрүн караштырууда. Жетиштүү орундары бар аймактарда көп деңгээлдүү унаа токтотуучу жайлар пландаштырылат. Ал эми бош орундары чектелген жерлерде унаа токтотуучу системаларын орнотууну пландоодо. Бул долбоорлорду ишке ашыруу борбордогу унаа токтотуучу жайлардын абалын бир топ жакшыртат деп айтылат маалыматта. Эми түндүк тиркемеси аркылуу жашаган жери боюнча онлайн катталса болот. Бул тууралуу Санариптик өнүктүрүү министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Ведомствонун маалыматы боюнча тиркемеде жашаган жерин каттатууну онлайн кылган жаңы сервис ишке киргизилди. Арызды критерийге кирген кыймылсыз мүлктүн ээлери гана бере алат. Буга аларга катталган турак жайлар жана батерлер кирет. 31 марттан тартып Чүй проспектисинин Ибраимов көчөсүнөн Абдрахманов көчөсүнө чейинки бөлүгү жабылат. Мэриядан билдиришкендей, Бишкек шаарында Чүй проспектиси менен Шопоков көчөсүнүн кесилишинде заманбап жер алдындагы өтмөк жана унаа токтотуучу жай курулат. Буга байланыштуу автобус каттамдарынын кыймылы да өзгөрөт. Белгилей кетсек, жер алдындагы өтмөк экскалаторлор, заманбап лифттер жана социалдык сервис объекттери менен жабдылат. 220дан ашык унаага ылайыкталган жер алдындагы унаа токтотуучу жай борбордук көчөлөрдөгү жүктөмдү азайтып, унаа токтотуучу орун табууну жеңилдетет. Кыргызстан аэропорттору ачык акционердик коому Компас Трансфер транспорттук компаниясы менен биргеликте экологиялык жактан таза жаңы такси кызматын ишке киргизди. Аэропорттон билдиришкендей, эми жүргүнчүлөр үчүн атайын эко такси кызматы жеткиликтүү болот. Бул аэропортко жетүүнү жана кетүүнү ыңгайлуу, заманбап, экология үчүн коопсуз кылат. Долбоор зыяндуу газдардын көлөмүн азайтуу жана өлкөдө экологиялык таза транспортту өнүктүрүүгө багытталган. Электр унааларын колдонуу айлана чөйрөгө зыянсыз жана заманбап жүрүүнү сунуштайт. Эко таксини ишке киргизүү жашыл авиация инфраструктурасына карай маанилүү кадам. Бул Кыргызстандын аэропорттору ачык акционердик коомунун инновациялык чечимдерди ишке ашырууга жана жүргүнчүлөрдү тейлөөнү жакшыртууга умтулуусун тастыктайт. Белгилей кетсек, жакынкы күндөрү жүргүнчүлөр билет сатып алууда көздөгөн жерине которуу кызматын дароо тандап ала турган тиркеме иштелип чыгат. Ошондой эле Манас аэропортунда жүргүнчүлөр эко таксиге буйрутма бере турган Санариптик маалымат бурчтар орнотулат. Ош облусунун Өзгөн районунун Прогресс айылында Орозов атындагы жаңы мектептин курулушу уланууда. Курулуш министрлигинен билдиришкендей, мектеп 150 окуучуга ылайыкталган. Долбоор республикалык бюджеттин эсебинен ишке ашырылууда. Курулуштун тендердик баасы 79 миллион. Маалым болгондой, мектеп Л формасында курулуп 3 блоктон турат. 2 кабаттуу окуу корпусу, өтмө, галерея жана спорт залы. Ошондой эле имаратта окуу бөлмөлөрүнөн тышкары китепкана, дарыгердин кабинети, ашкана жана актовый зал жайгашып, мектеп окуучуларынын билим алуусу жана өнүгүүсү үчүн ыңгайлуу шарттар түзүлөт. Бүгүнкү күндө объекттин курулушка даярдыгы 60% түзүп, иш пландагыдай жүргүзүлүүдө.
Австралияда катуу борондон улам 300 миңден ашуун адам жарыксыз калды. Интерфакс маалымдагандай, Австралиянын түндүк-чыгышындагы Квинсленд штатында Альфред циклону 316,5 миң адамды электр энергиясыз калтырды. Айрыкча Голд Кост шаары жабыркап, 112 миң жашоочу жарыксыз калды. Альфред Квинслендтин жээгине чейин жетти. Ал өзү менен катуу шамалды жана нөшөрлүү жаанды алып келди. Метеорологдор Брисбен, Ипсвич, Саншайн Кост жана Джимпи шаарларында суу каптоолор болоорун, шамалдын ылдамдыгы саатына 90 чакырымга жетерин айтууда. Брисбен аэропорту жекшембиде ишин жандантты. Бирок администрациясы аба ырайына байланыштуу каттамдардын учуп конуу убактысы өзгөрүшү мүмкүн экендигин билдирди. Австралиянын премьер-министри Энтони Альбанис Квинслендте жана Түштүк Уэльсте кырдаал оор бойдон калып жатканын, жакынкы күндөрү катуу шамал болоорун белгиледи. Рамазан чатыры 2025 долбоору быйылкы ороз айынын 7-күнү ооз ачыруусун улантууда. Эскер сала кетсек, бүгүнкү ооз ачыруунун негизги демөөрчүлөрүнүн бири Пакистан элчилиги. Мындан тышкары Кайнар групп компаниясы демөөрчүлүк кылууда. Бүгүнкү ооз ачырууга Белоускийдеги мүмкүнчүлүгү чектелген бөбөктөр келип ысык тамак ичишүүдө. Конокторубуз жөнөкөй адамдар эмес, бул мүмкүнчүлүгү чектелген муктаж үй бүлөлөр, жалгыз бой энелер, детский домдо жашап аткан балдар, мындай өздөрү одинокий биякта муктаж үй бүлөлөр баары келип биздин коноктор болуп атат да. Бул эл аралык масштабтагы долбоордун артыкчылыгы улуттар аралык ынтымак, достукту, маданий кызматташтыкты күчөтүп, алаканы бекемдээрин айтып, Кыргызстанда жогорку билим алып жаткан пакистандык студенттер ыктыярчы катары кол кабыш кылып жатканына сыймыктанаарын айтат элчи мырза. Бул долбоорго катышып жатканыбызга кубанычтабыз. Оор кырдаалда жашап жаткан адамдар менен кубанычыбызды тең бөлүшүп отурабыз. Мен кайрымдуулук ооз ачыруу кечелерине көп эле катышкам, бирок мындай масштабтуу иш-чарага биринчи жолу катышып жатам. Иш-чаранын негизги меймандары бөбөктөр жана алардын апалары, муктаж адамдар. Биздин пакистандык студенттер дагы бул иш-чарада ыктыярчы болуп жардам берип жатканына мен абдан сыймыктануудамын. Мындай иш-чаралар улуттар аралык ынтымакты бекемдеп, достукту күчөтөт. Андан тышкары маданияттар аралык жакындашууга өбөлгө түзөт. Деги эле жакшы иште бир болуу баа жеткис нерсе деп эсептейм. Рамазан чатыры долбоорунун ооз ачыруу кечесине пакистандык студенттер да чакырылганбыз. Кыргыз элине жана ушул иш-чаранын уюштуруучуларына ыраазычылык билдирем. Мындай иш-чаралар бири-бирибиз менен жакындан таанышып, достукту кеңейтүүгө жана ынтымакты бекемдөөгө өбөлгө түзөт деп ишенем. Тагдырдын сыноосун башынан кечирип жаткан өзгөчө балдар, аларга колдоо көрсөткөн борборлордон да бөбөктөр чакырылган. Майрамдык маанай тартуулаган бул иш-чарага акыркы 5 жылдан бери мүмкүнчүлүгү чектелген жана өзгөчө балдар ата-энелери менен катышып тураарын айтып, балдар жыл сайын бул майрамды күтөөрүн баса белгиледи фонддун жетекчиси. Бул иш-чарага катышканда биздин балдардын маанай аябай сонун болот, апаларыбыз да жылмайып эметип турушат. Анткени деген биздин балдарыбыздын диагноздору ДЦП, синдром Дауна, ошон үчүн көбүнчө эне аталарыбыз балдар менен үйдө отурушат. Бизге мындай иш-чарага келгенде кадимкүдөй майрам болот. Ошон үчүн уюштуруучуларга, демөөрчүлөргө Аллах ыраазы болсун. Миңдеген кыргызстандыктарга ыйык ороз айында майрамдык маанай тартуулаган Рамазан чатыры долбоору улутуна, динине карабай баарын бир аянтка чогулткан ооз ачуу кечесине коомдук ишмерлер, бөбөктөр, алардын ата-энелери катышты. Мы уже приходим 3-й раз на мероприятия, которые проводит главный редактор журнала «Умма» Сатарова Марьям. Поэтому мы очень рады, что мы посещаем такие вечера, мы получаем прежде всего духовность. Дети безумно рады, потому что здесь проходят детские шоу, они просто радуются, веселятся, смеются, и у них очень хорошее впечатление об этих вечерах остается в памяти и навсегда. Руханий мааниге ээ ири иш-чарага ар кыл тармактагы атактуу инсандар өз салымын кошуп келет. Бул уникалдуу долбоордун артыкчылыгы, өзгөчөлүгү
башка дин болсун, башка улут болсун, башка ар кандай социалдык статус болсун, баардыгын бириктире турган өзгөчө бир аянтча. Анан бул жерде адамдар ушунчалык бир эргүү алып, анан өзүнүн талантын тартуулап, бир ырырдап, бий бийлеп, жана бир сонун белектерди дагы алып кетишет. Айрыкча биздин муктаждарга жардам колун сунуп, биздин берешен инсандарыбыз өзүнүн бир жакшы Рамазандын берекеси менен бөлүшө турган сонун керемет иш-чара. Ошондуктан мен сөзсүз түрдө бул иш-чараны алып баруудан ырахат алам, дайым колдоп келем. Анан кийин бул иш-чара дагы да болсо жайыла беришин, анан көп-көп жашашын тилейм. Биздин кылган ихсанды Раббим өзүнүн дарегинде кабыл этсин. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. А какое лучше может быть благодеяние, чем садака в этот священный месяц, когда мы помогаем друг другу, когда мы собираемся вот здесь, несмотря на разные национальности, разные культуры, религии, разные социальные положения, бедные или богатые, и все друг другу помогаем. Биз аябай азыр кубанычтабыз. Канчалаган адам азыр ушул жерде биригип, бири-бирибизге көңүл буруп, бири-бирибизге жылы сөз айтып, алакан жайып, Куран окуп, биргеликте отурабыз. Аллах над нами. Земля под нами. Наша жизнь в исламе, наша мудрость в Коране, наша сила в имане. Ош шаарында Рамазан чатыры 2025 социалдык долбоору өттү. Иш-чарага коомдук ишмерлер, мамлекеттик мекемелердин өкүлдөрү, долбоорго көмөк көрсөткөн демөөрчүлөр, ыктыярчылар катышты. Бул иш-чара Ал-Умма кайрымдуулук фонду тарабынан демилгеленген жана быйыл 9-нчу жолу өткөрүлүп жатат. Быйыл болсо Ошто 400 адам жана ушул ооз ачууга көп адамдар салым кошуп жатышат. Бул Оштун коомдук ишмерлер, Мукаррам Адаминова деген биздин коомдук ишмер, жана биздин активисттер, ошондой эле биздин журналисттер, жана ушул элдин колдоосу менен азыр элдик мындай долбоор болуп калды да. Мен ойлойм, бул жакшы көрүнүш, анткени Рамазан айында биз бири-бирибизге көңүл буруп, жана мээримдүүлүгүбүздү, боорукерлигибизди үлгү катары көрсөтүп, жана социалдык проблемада көңүл буруп, исрапчылыктан артып, жана көбүрөөк ушундай кайрымдуулук иштерди жасап үлгү боло алабыз деп ойлойм да. Мына бүгүн ушул ооз ачуунун коноктору бул жөнөкөй адамдар эмес, баардыгы ушул дүйнөдө сыноолору бар да. Бул жетим балдарды бүгүн чакырдык, жалгыз бой энелерди чакырдык, муктаж үй бүлөлөрдү чакырдык, детский домдордон чакырдык, интернаттардан. Жана ушул жерде дагы айтып кетсек, ар кандай улуттардын бүгүн жана конфессиялардын дагы өкүлдөрү болот. Бул дагы мен ойлойм аябай мамлекеттин мындай саясаты да биргеликте болуп, биргеликте ушундай жакшы иш-чараларды өткөрсөк жакшы салым болот деп ойлойм да. Ну, действительно, это уже стало традицией. Уже 9-й год мы открываем вот шатер Рамадана. На протяжении всего месяца идет, да?
И так получилось, что Бишкек, Ош, и сейчас уже выходим за пределы Кыргызстана. И вот моя супруга, глава благотворительного фонда «Алюма», она также уже поедет открывать после Аша, буквально послезавтра, едет открывать такой же шатер Рамадана, но для беженцев из Газы. В Египет, в Рафах, да, ближе туда, потом в другие страны. Поэтому наш шатер разрастается. Суть вот нашего проекта вообще в целом это единство всех мусульман, независимо от социального положения. Если вы заметили, вот здесь в этих шатрах собираются не богатые, не депутаты, да, или простые люди, именно нуждающиеся, те категории лиц, которые перечислены в священном Коране. Это бедные, это матери-одиночки, вдовы, это в первую очередь дети. Именно не просто дети, а сироты или имеющие определенные, заболевания. Да? И именно здесь, самое главное, это то, чтобы мы почувствовали, чтобы дать им праздник. Не просто накормить или напоить, а именно собрать вместе, именно чтобы они сумели радоваться, чтобы месяц Рамадан воспринимался как радость, да, как светлая радость. Ыйык Рамазан урматына уюштурулган эң ири жана уникалдуу социалдык кайрымдуулук долбоорлордун бири Рамазан чатыры 2025 иш-чарасына 400 адам чакырылды. Ош шаарында бул иш-чараны коомдук ишмер Мукарам Мадаминова башында турган Ума журналынын ыктыярчылары уюштурушту. Биз абдан аракетти көп кылдык. Мен ойлойм, бардыгы бизди колдогон эл, биздин колдогон досторубуз, ушул ким 500 сом берди, ким 50 000 сом берди. Ошолордун жардам менен биз ушундай жакшына шири дастархандарды дастарханга чакырып отурабыз. Мен ойлойм, ошондо биздин балдарга жана биздин апаларга жагат. Абдан көп бизде подарка бар, хадиялер абдан көп. Мен ойлойм, бүгүнкү биздин ифтарыбыз иншалла Алланын жардамы менен жакшы өтөт. Ошол бардыгыңыздарга чоң рахмат. Мана бүгүн биз ушул Хан Ордо ресторанына бир жакшы кайрымдуулук ифтарлыгына келип калдык. Умма баягы эл аралык журналынын башкы редактору, анан кайрымдуулук фонддун төрайымы Элена Мариям Сатарова жана Кадыр Маликовдордун демилгеси менен Рамазандын чатыр деген мыкты бир проекттин үстүндө ошондо Оштогу бөлүмдөрү азыр сонун кылып даярдык көрүп атат. Бүгүн бир сонун бир руханий дүйнөбүзгө Аллах Таала азыктарды салган болсун. Баарлашалы, сухбат куралы, сонун бири-бирибизге мындай бир жагымдуу маанай тартуулайлы, белектерди берели. Кудайым ушундай бир сонун мусулман бир туугандын мыкты бир вазипелери да булчу. Иш-чаранын жүрөгү балдар десек болот. Ош шаарындагы бир катар балдар үйүнүн тарбиялануучулары, коомдук фонддун катарында турган ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген балдаралардын апалары, аз камсыз болгон, жардамга муктаж болгон үй бүлөлөрдүн мүчөлөрү да катышты. Ошондой эле ар улуттун өкүлдөрү да келип бир дасторкондо даам сызып кетишти. Ума журналынын жалпы жааматы бүгүн мындай 8 март аялдардын эл аралык майрамы күнү ушундай жалпы элибизди ооз ачырабыз деп аракет кылып атышыптыр. Рахмат, Аллах ыраазы болсун. Ошо спонсорлорго эки дүйнө бактылуу болсун. Дайыма ошол ынтымакта болуп, биргеликте болобуз. Силерге да рахмат. Мына бүгүн немецкий центр келдик, татаро-башкирский, корейский центр, орус центр келди. Келишет эле. Озачарк рахмат мына чакыргандар үчүн мына бу уюштурган кишилерге чоң рахмат. Бизни чакырган үчүн мына орустар келишти. Ольга Владимировна. Ал эми чакырылган коноктор Рамазан чатыры сыяктуу демилгелер коомду бекемдеп, биримдикти жана боорукердикти күчөтөрүн баса белгилешти. Бул жылда ушул ар түрдүү этностордун өкүлдөрүн, анан социалдык жактан, анан башка диндин өкүлдөрүн да чакыруу менен ушундай бир Рамазан айында жакшы бир иш-чара кылып, ооз ачыруу иш-чарасы болуп жатат. Бул жерге бир кайсы эле баягы азыркы күндө көпчүлүк жерлерде ооз ачырууну бир белгилүү эле адамдарга, жетекчилерге же болбосо ушундай кызмат адамдары болуп калбады беле. Ушундай бир традицияны булар жок кылып, ушул ар түрдүү адамдарга берип атканы менен ушундай бул эсте калып атат, ошого келдик. Умма журналынын демөөрчүлүк астында уюштурулуп жаткан 400 адамга жакын ушул муктаж адамдарга уюштуруп жаткан ооз ачарлык азия менен келип отурабыз.
Бул Умма журналын биз көптөн бери билебиз. Ошол 5-6 жылдан бери Кыргызстан аймагында, Ошто, Бишкекте ошо Рамазан чатыры деп атайын иш-чараларды уюштуруп жүрүшөт, сооптуу амалдарды кылып жүрүшөт. Аллахым ыраазы болгон болсун. Мындан кийин дагы ошол Палестина өлкөсүнө дагы барып жардам беребиз деп атышат. Аллахым жеңил кылган болсун. Эми колубуздан келген ошол жүрөгүбүз менен бөлүштүк. Ушул айда биз дагы ошол сезимди жашап калайлы. Биринчи өзүбүз үчүн албетте ошол эл журтубуз тынч болсун. Баарыбыз ошол тынччылыкта, ошол баардарчылыкта жашайлы деген максатта биз да колубуздан келген жасап атабыз. Ороз айында өткөрүлүүчү Рамазан чатыры долбоорунун Ош шаарындагы иш-чарасы быйыл өзгөчө программа менен өттү. Ага катышкандар бир дасторкондо ооз ачып, даам татпастан гана руханий азык алып, маданий иш-чарага күбө болушту. Ошондой эле демөөрчүлөр тарабынан даярдалган белектерге ээ болушту. Ал Умма фонду да айдын султаны болгон Рамазан айында ата-энесиз калган жана мүмкүнчүлүгү чектелген коомдогу жардамга муктаж адамдарга кол сунуп, кайрымдуулук иштерин жасап келишет. Бул долбоор жыл сайын улануучу боорукердиктин жана мээримдүүлүктүн чакырыгы. Ар бир жасалган жакшы иш бул келечекке себилген үрөн. Гүлжан Ажматова, Алишер Мусажалил уулу, Ош шаары. Аллахым айткан мактап сени жогорку